Жана ошондой эле бир адам сага зыян берген болсо, бир адам зыян берген болсо, ошондон өч алып, ошого үстөмдүк кылсаң, жок, унчукпай коюуну, өч албай коюуну Аллах Таала, адамдар ойлошот, бул алсыздык депчи. Чынында ал алсыздык эмес. Аллах Таала кимде ким ошондой кыла турган болсо, Аллах үчүн кечире турган болсо, жөнөкөй болуп кое турган болсо, Аллах Таала анын даражасын көтөрүп коет. Аллах Таала эмне? Ошо таваду, ман тавадаа лилла рафаахуллах. Кимде ким Аллах Таала үчүн өз жөнөкөй болуп, өзүн пас ала турган болсо, Аллах Таала аны көтөрөт дейт. Адамдар ойлошот да, өзүнү көргөзүп, текебур болуп жүрө турган болсоң, адамдардын алдында кадыр бартуу болосуң дейт да. Аллах Таала андайларды тескерисинче кордоп коет. А төмөн болуп, өзүн төмөн алып, Аллах Таала үчүн жөнөкөй боло турган болсо, Аллах Таала андайды эмне, тескерисинче кадыр баркын көтөрүп коет. Ушуну менен бул бөлүм бүтөт. Эгерде ушул бөлүм жөнүндө суроолор болсо, айтыңыздар. Саллаллаху алейхи ва саллам аля хайр халқи Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин.